Балдарга насыят. Ырыскыны бекерге төкпөгүлө, балдар ай, акарат кылып бирөөнү сөкпөгүлө, балдар ай, мурдунду бөдө көтөрүп көппөгүлө, балдар ай, биринкөөнү оорутуп кетпегиле, балдар ай, түбү кандай болушун эстегиле, балдар ай, чеги басып жат жерге барбагыла, балдар ай, эс токтотуп бир ишти андагыла, балдар ай, көңүлү жакын теңтүштү жандагыла, балдар ай, минип турган атыңды чаппагыла, балдар ай, киши билбестиктен сүйлөсө, какпагыла, балдар ай, бош куржунга сук колду салбагыла, балдар ай, бирөөнүн болсо буюму албагыла, балдар ай, жаман аттын налатка калбагыла, балдар ай. Автору Жолчу Рыспаев, тамсил «Мамалак». Туулган күнүнө кирпинин сынамак болушуп кимдин кимдигин. Үй айбанаттар менен жапайылар бөлүнүшүп экиге, ортого балбан чыгарып олтурушту секиге. Аңгыча кашкуулак дардайган мамалакты далга чапкылап, «Эми күрөшкүлө», – деп ээрчитип астыга чыкты. Калтыраак басып кандек менен балтекти. Демейдеги түрү жок, денеден күч, билектен ал кетти. Ошондо мышык ордунан туруп, муруттарын чыйратып, ортого чыгып шыр басып, кырааты менен кайрылды: «Мияу, кана, байгеси эмне?» Кыткылыктап түлкү: «Эй, мыке, келтирбестен күлкү, эгерде чындап жыксаң, мен сага ээ дедирбей кармап берем 50 чычкан. А бирок астында калса арка моюнуң, сен да бизге бир челек бал бергидей болгун». Мышык буну көрүп акыл, кармаша түшүп апыл тапыл, билектен кыпчып, буттан тиштеди. Мамалак да керек жерден күчтөп, майыштыра эки бүктөп. Тегеректеп турушканда текши макулуктун баарысы оңой бунамыс. Жаада ыйлап туруп мышык жата калып ыргытты баштан алыс. Демек, көп чиренбей көлөм менен бойго, шамдагайлык менен ыкты ала жүргөн жакшы ойго. Чыйырчык менен короз. Тамдын кырына талпынып короз чыга калып, дилдее карап, демин ичине алып, жырпыктап отурган чыйырчыкка узатты собо. «Сен айтчы, обол, айтор жаз менен кошо аралай чаап, аял арасына ар кай жерге уя саласың? Ак карылуу куштай эле анан көрүнбөй каласың. Угузуп койчу кулакка, ушу сен каяка барасың? Түшүнсөң, көке, түштүккө кетебиз. Деңиз океаны басып деп койчу, араң жетебиз. Түнү күнү жылуу, ал жерде оокат кылуу». Ошондо короздун көзүнө ошол жак элестетилип, кыйкырып «Коккорко, коккорко», канатын кагып делдеңдеп. «Түштүк өңдүү жерден түшүмө кирчү болду уктасам, буюрса, мен да ошол тарапка учпасам, арсыздарга айла жок, алар чое берет туура оозду». Угуп көргөнүңөр барбы, балдар, учуп бараткан корозду?